Э, Улук, ассалому алейкум! Базарда көрүнбөйсүң го. Сырттабыз да. Э, сен базардан мен киргенде качып соода кылчу болдуң, а? Бекинчи болдуң. Бул тайың өзгөчө го. Породасы кандай бунун? Арабский би? Э, канчага алдың ушуну? 55 000 болду. 55 000ге алдың. Араб. Буну Чистый, чистокровный. Охо, сатасың муну, а? Же эртең сорунга алтасыңбы немеге? Жок, сорунга бар, бу. Сорунга башкалар, а? Аттында турат. Бул канча айлык эми? 4 ай. 4 айлык. Канча дедиң эми пулун? 55 000ге алдым, ака. Берише берем. Үстүнө бере берсин деген, а? Чепче, ака, чепче. Эгер кызыккан болсоңор, Улук мырзанын телефон номерине байланышка чыгып көрө. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн Ноокат борбордук жылкы базарына келдик. Ушул жерден жакшы кулундарды, бээлерди, кулундуу бээлерди тартымы менен баштайын. Алдында турган мына ушул кулундардан баштайын анда. Ассаламу алейкум, таксыр, иштер жакшыбы? Мына ушул кулунду канча дедиңиз? 30 деп атат. 30 000. Эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач, а? 30 000 сом. Ой, теппей экен, теппейт экен. Тууган, ассаламу алейкум, иштер жакшыбы? Жүрөсүзбү, баба? Чоң келсе бизден неме, канча экен ушул кулундардын баасы? 25 000 сомдон. Булар эркек, ургачыбы? Бир эркек, бир ургач, 25 000 сомдон. Ошонун эле жанында дагы бир кулундар турат. Булар дагы быйылкылар, а? Бир 4-5 айлык болсо керек, а? 3 ай. Булардын кайсы бири эркек же баары эле ургачыбы? Бар эркек. Булар бар эркек. Баары эркек, а? Э, канчадан сурашыптылар, базар сурадыбы? Сурай элек. Бүгүн өтө көп кириптир, э. Бүгүн малы дагы, жылкысы дагы өтө көп кириптир базарга. Канчадан дедиңиз? Аяк наракта экен. 22, 22. Я, сизденби? 22 000ден. Сиз номериңизди калтырайлыбы? Кызыккандар болсо, байланышка чыгып көрсүн, а? Айтыңызчы. 0779 менен 83, 83 03, 03 9. 49 номерине байланышка чыгасыздар. 20га чейин сүйлөшсө болобу ушуларды? Болот, а? Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Мына шу наркын бир тартып коеюн экранга. Кайсы? Наркы мына. Нар жигитти секин аралаштырабыз азыр. Арасында аралаштырабыз. Жакшы. Тартпайын, тартпайын, тартпайын. Ассаламу алейкум. Бул кулундар эркек, ургачыбы? Үчөө тең ургачы. Токто, эки ат тартып койсоң. Ошонун эле арасына ургачыларды кошуп кетейин мен. Канчадан экен баасы? 27 000 сомдон. Баа болдубу, сураштыбы? Сурай элек, а? Номериңизди калтырып кетелиби? Айтыңызчы. 79 менен 45 69 46 номерине байланышка чыгасыздар. Мынакей, ургачы кулундар издеген болсоңуздар, байланышып көрүңүздөр. Эми бир аз жыш жайгашкандыктан жакшы көрсөтө албай атам. Так. Андан кийин, туугандар, мына ушул 1 жаш окшойт, а? Эми али ат түшүнгөн адам билсе билеттир. Полторашка, полторашка. Полторашка, а? Жазгы эки. Канча экен баасы, Тимур? 40 000 сом. Сураштыбы? Канчага? Сурады. Акыркысын айтчы. 32. 32 000. 32 000ге берип отур, туугандар. Сатылып кетет, а? Сатылып кетет, а? Сатылат, кудай кааласа. А, жакшы. Же номер калтырайлы дегеним. Бияк пешене. Пешен, а? Мынау кашка кулунду билеличи. Жерде кашка. Кулун эркек, ургачы? Эркек. Эркек. Канча экен баасы? Баасы 45. 45 000 сом. Сураштыбы базар? Сурай элек, эми эле келди. Эми эле келдиңиз, а? Номериңизди калтырып кетелиби? Бүгүн өзү жылкы жандыктар өтө көп кириптир. Номерлер калтырыш керек бүгүнчү. Себеп бул экинчи шанс да, сатылып кетет. Номериңизди айтың эми. 71 менен 30, 30 10, 10. 10 10. Биттен нары буруп коесузбу, капа болсоңуз, а? Артқы көрүнүштөрүн көрсөтүп кетелим экен, туугандар. Мынакей. Жакшы. 40 000 сом кеми бар, а? 45 000 сом кеми бар, мынакей. Байланышып көрөсүздөр. Ошонун эле жанында мында чоң бээлер бар экен, туугандар. Кана, көрөлүчү. Бул универсал базар YouTube каналы. Ноокатты буюрса бир жылдан бери тартып атабыз. Мына бээнин жашы канчада? Жашы 3-4 тууган. 3-4 тууган бээ. Өзү жалгыз эле экен, а? Алеке, жыш жайгашкандыктан арты көрүнүштөрүн жакшы көрсөтө албайм, бирок мына жанына өтүп көрсөтөйүн эми. Жанындагы жакшы көрүнбөйт. Бул эркек бургачы жанындагы? Бул дагы байтал. Наркыям байтал. Наркы чоң бээ экен. Көк байтал мына, туугандар. Эми байталды канча дедиңиз, бээни канча дедиңиз? Мен байтал 70 деп атам. Байтал 70 дедиңиз. 85 деп атам. Бээни 85 миң дедиңиз. Каерде жүргөн бээ бул? Багылып турган эле. Үйдө, негизи жерги Үйдө турган. Үйдө эле турганбы? А? Каерден болосуз? Чечтөөдөн. Номериңизди айтасың, айтасың, а? Сатылып кетеби, а? Сатылып кетет эле да, бирокчу майлы. Тууган, ассаламу алейкум. Бээнин канча баш? 3 баш окшойт, а? Экөө байталбы? Мына экөө байтал экен. Мына чоң бээ канчаны тууган буга чейин? Ха. Үчөөнү тууган. Бээни канча дедиң? 80 миң сом. Байталдардычы? 62 миңден? 60 55. Көк 55. Мына көгүн көрсөтүп кетейин силерге. Жанында турат да мынакей. Так. Базар сураштыбы? Ортодон кирсең тебеби, теппейби? Номерин калтырып кете берели, а? Айт номерин. 0202 0702 49 25 35. Ушул номерге байланышка чыгасыздар. Мына ушу бээлерге кызыккан болсоңуздар, арзан айтты окшойт менимче. Байланышып көрөсүздөр. Мына байталдарды көрдүңүздөрбү? Байталдарды өтө көп сурадыңыздар эле. Байталдарды көбүрөөк тартып берейин. Блогерлер. Так. Блогерлерге сөз тийгизбеңиздер, туугандар. Биздин дагы пайдабызды көрүп аткандар бар. Ушудан сатып аткандар бар, алып аткандар бар, туугандар. Мына ушу байталдарды арткы көрүнүшүн тарттым. Экөө тең байталбы же эркек? Байтал. Байталдар экен, туура айттым. Булар жазгы 2 жашар мынаңыз, экөө тең эле? Мына 3 жашар, наркысы 2 жашар болот. Канчадан экен баасы булардын? Бирин 60 миң, бирин 55 миң. Берки чоң жерде кашка 60 миң, экөө тең эле кашка экен, а? Номер калтырайлыбы? Эже сиңдилер, бир туугандар, бир бээнин балдары. Каерде жүргөн экен булар, эке? Жапалакта жүргөн экен, а? Номер калтырайлыбы? 0779 менен 70 17 70 номерине байланышка чыгасыздар дагы. Мына ушу байталдарды көрдүңүздөрбү? Аксакал сизге караштыбы? Байланышып көрөсүздөр дагы, байталдарды багыласыздар. Бияк мал базар экен. Баа болуп аткан жерлер. Тууган, ассаламу алейкум. Булар эркек бургачы? Ургач байталдар булар дагы. Бир көрсөтүп кетейин буларды дагы. Булардын дагы жаштары жазга 2 жашар болобу? А? Канчадан экен булардын баасы? 50 миңденби? Тууган, номер айтайлыбы? Сатылып кетет, а? Жакшы. Сатылып эле кетсин. Мынанда бир эне бала окшойт булар. Мына эне бала бээнин тууган. Аттарын билбесең. Эне бала бээнин эне бала окшойт, а булар, а? Же башка башкабы? Башкабы? Мына бээ канчаны тууган буга чейин? Үчтү тууган. Мына эркек, ургачы, кулуну? Ургачы. Канча экөө жубуна? Жубуна 70 миңби? Бээ өзү 70 000. Кулунучу? Кулуну? А, бул башка экен, а, кечиресиздер. Бул башка кишиники экен. Экөө чогуу турат эле да. Так. Экөө чогуу турат эле. Бээге 70 000 баа бердиңби? Сураштыбы бээни? Эми келдиңер. Номерди калтырайлыбы? Айтчы номер. 555. 0555 менен 97 77 39. 97 77 39 номерине байланышка чыгасыздар дагы. Бээни сурап, толугураак маалымат аласыздар. Экөөңөр чогуусуңарбы? Ооба, тең сатам. Негизи бири бирин тааныйсыңарбы? Мына жанындагы кулунга кызыккан болсоңуздар, ошол номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Эгер сатылбай калса бүгүн. Бирок сатылып кетсин. Бирок бүгүн өтө көп кирген. Жылкы, жандык бүгүн өтө көп. Мынанда Кайсы каналыңыз? Универсал базары деген YouTube канал, ноокатты постоянно тартам. Көрөсүңбү, көрбөйсүңбү? Универсал кандай? Базары деген. Вот, ошодон издесең чыгат. Мынанда өтө бир чоң бээ турат, туугандар, мына көк бээ. Таксыр, ассаламу алейкум. Бээ канчаны тууган экен буга чейин? Бирди тууган, эй. Өтө чоң боо экен го. Дагы боозбу? Канча дедиңиз? 150 000 сом дептир, эй. Чоң бээ да. Бою 1,60тын тегереги чыгат. 150 000 болуна бээнен көрдүңүздөрбү? Зерикпестен реклама кылдык. Эми номерин калтырайлы. Номер калтырайлыбы, таксыр? 71 менен 50 80 90, көк бээ. Бирди тууган бээ экен да, мына көкүрөктөрүнө караңыздар, өтө чоң бээ. Жакшы. Баа болду? Сурай элек. Кайсы баа болуп атат? Баа болуп атабы ушул? Сурап атабыз, келише албай турабыз. Канча сурадыңыздар? 70тин нарак бирагын сурасак. 70тин нарак бирагын сурап. 90 деп атыптыр ээси. Жакшы. Бул Универсал базар YouTube каналы. Ооба, сатып бердим. Ассаламу алейкум, таксыр. Жакшы бээлер бар экен эле сизде. Канчаны тууган ушу бээ? Тууган билбедим менен алгам эле. Алгансызбы? Сатасыз да эми, туурабы? Сатабыз. Сатылып кетсин десеңиз, номерди калтырасыз. Айтасыз, маалымат толугураак. Базарда сатылбаса, интернеттен кетет да. Ошондуктан биз деле бирөөнүн абийирин ачайлы деп жүрбөйбүз. Негизи эле биздин кызмат ушундай болуп калды эми. Канчадан сурадыңыз бээлерди? 80 миңден. 80 миңден сурадыңыз. Канчаны тууган экенин билбейсиз, а? Номериңизди калтырайлы анда? Калтырбайсыз. Жакшы. Мынанда өтө бир жакшы бээ турат. Ассаламу алейкум. Бээнин жашы канчада? 4-5 тууган бээ. Чоң бээ экен, а? Миндирет окшойт да бул, а? Саадырабы? Берак туруң, тебип койбосун. Канча сурадыңыз? Кулуну барбы жанында? О, канча? 400 000 сом сурады. Азыр кулунун көрсөтөбүз, туугандар. Бун кулуну жакшы экен. Бул быйылкы кулун да бул, а? 3 айлык, 4 айлык. Өтө жакшы. 400 000 сом сурадыңыз. Базар баа кылдыбы? Мына кулунун өзүн канча дедиңиз? Биз сиздин номериңизди калтырайлы, а? Я айтышыңыз керек. Мындай базарда эгер көтөрбөсө, жаккан болсо, интернеттен алып кетет. Сатылып кетиши мүмкүн. Эми азыр эми Номер менен сатылып кетиши. Ооба. Номер бериң, номер. Айтың. 706 400 120. 0706 400 120 номерине байланышка чыгасыздар. WhatsApp бар да. Кулун жакшы кулун экен, э. Кулунуна кызыгып калдым. Эркек ургачы? Ургач экен да, айыл, а? Макул. Базарыңыздар берсин. Мындай өтүп кетсем теппейби, тебеби? Мындай өтөйүн кайра. Мына ушул жерде жакшы бээлер турат, а байталдар окшойт, а? Байталдар канчадан экен баасы? 85тен. 85 000 сомдон. Номериңиз калтырайлыбы? Сатылып кетсин, а? Сатылып кетсин, жакшы. Ушул жип байланып турган байталды канчага алып тур? Бээни. 212. А? 212. 212 алып экөөнүн. Төрт алып. Төр баш. 212 000 алып тур. Мына ушу бээ бабыл табы? Биз тартпай эле койчук эми. Телефон ар ким көрө берип. Жок, бээни мындай мына качырып жүрөм го. Өзгөндө жүрөт экенсиң, оокатта жүрөт экенсиң. Мени эми жете жакпай мени. Россия Новосибирден кыздарын базарда сатайын. Бакыр берем, анан кичине килде берем, анан шарманда кыласың ба? Тарта берсин, адам тартпайт деп. Адам тартпай эле мен, багыла бериңиздер. Кызык, тарта берей. Эки байтал пайдалган. 80 000 сом берип тур ушул беге. Канчага алдыңыз ака ушуну? 46 000. Эркек ургачы? Эркек. 46 000ге. Туга мына ушу тайдын баасы канча экен? 120 000. Жакшы тай экен, а? Сураштыбы? Сураштыбы? Сурашып атат. Канчага сурады? Я ар кыл сураш. Номер калтырайлыбы? 58 менен. 58 менен 05 05 45 45 05. 05. Байланышып көрөсүздөр. Мына саман сары кимден экен? Тартпай эле коеюнбу? Хорошо, тартпай эле коебуз. Универсал базары. Универсал базары деген YouTube канал. Урматтуу көрүүчүлөр, 16 мүнөт бою мен сиздерге эркек ургачы тайларды жана ошондой эле бээлерди, кулундарды тартып өттүм. Биз жыйынтыктадык. Эми сындуу аттарды өзүчө тартып берем. Кийинки экинчи чыгарылышта.